Келечек турак жай кооперативинин ардактуу катталуучуларына жана көрөрмандарына кутмандуу күнүңүздөр деп айта кетебиз. Бизде адаттагыдай сүйүнүчтүү кабар. Кандай кабар деп турсаңыздар, биздин кезектеги мүчөбүз ак өргөлүү болуп олтурат. Азыр эжекебиздин өзүнүн оозунан угабыз. Оформление жүргүзүлүүдө, артта көрүп турганыңыздардай. Кантип жазылган, баарын эжекебиздин өзүнүн оозунан угабыз. Эжеке, саламатсызбы? Саламатчылык. Ак өргөңүз кут болсун, эжеке. Рахмат, рахмат. Мына бүгүн буюрса ак өргөлүү болуп, аябай сүйүнүп турган чагыбыз. Аламедин районунун Заречное селосунан бир комнаталуу үй алдык, кызыма алдык да. Анан кийин буюрса 2 жылдай күттүк, бирок очередьте. Анан бирок ошо баягы эме, сабырдын түбү сары алтын деп күтүп, буюрса мына бүгүн ак өргөлүү болуп атабыз. Ушул Келечек кооперативиндеги жалпы жааматка ыраазычылык билдирем, иштерине ийгилик каалайм, өздөрүнө ден соолук каалайм. Дагы алга өсө берсин, өнө берсин, дагы ушундай көп кыргыздын жарандарына үй алып берип, ак өргөлүү кылып, ошолордун алкышына ээ боло берсин. Чоң рахмат, эжеке, айтканыңыз келсин. Анан бир аз сизди сөзгө тарткым келип отурат. Алгач ушул биздин Келечек кооперативин кайсыл жактан угуп, көрүп келдиңиздер эле? Эмеден көргөнбүз, тиги Ютубту карап отуруп көргөм да. Анан кийин барып эле 4 айдан кийин, 6 айдан кийин алдык десе эле, аябай сүйүнүп, биз дагы барып жазылып эме кылдык. Анан бирок бир аз узарып кетти ал, жанагы жалпы көйгөй болуп калды го, жанагы башка, ошол себептен болсо керек. Анан бирок мынакей ушул Келечектин Бүгүн буйруп. Буйруп, мынакей техпаспорт, мынакей буюрса ак өргөл болуп атабыз. Рахмат баарыңарга, рахмат, силерге да рахмат. Анан ошол өзүңүз айтып өттүңүз го, жалпы кооперативдердин 1-2 жыл аралыгындагы ызы чуусунда сизде кандай сезимдер болду? Мына акчаны алып кетем деген ойлор болуп атты, болуп атты. Анан бирок мен көбүнчө Алла Таалама ишендим, эми эме калбайт болушубуз керек депчи. Анан кийин мынакей бүгүн буюрса болуп атат ошо. Үй өзүңүздүн намыңызга катталды э? Жок, кызымкына. Кызыңыздыкына. Кызыңыздын фамилия атын айтып койсоңуз. Самалбекова Айнура, ой, Алымбекова Айнура Самалбековна. Анткени биздин көрөрмандарга да кызык болот да. Мынакей. Бизде баарыңыздар көрүп тургандай, мүчөнүн өзүнүн намына катталат. Кызыңыз кайсыл жакта азыр? Кызым деле берди, анан кийин сиз эле айтып коюңузчу деп. Кут болсун, эжеке, өмүрүңүздө бир гана жакшылыктар болсун. Буюрса дагы ушул Келечек кооперативине катталам деген жарандарга эмне деп айтат элеңиз? Чакырып атабыз, анысы деле айтып атабыз. Биздин очередь келип калды мынакей. Биз өзүбүз болгону баягы үй издеп бир аз убакытты созуп калдык. А так мындай эме айтып атабыз, мынакей биздин очередь келиптир. Мына эми биз алгандан кийин, алдык дегенден кийин дагы жазылат, менин оюмча, дагы кошулат. Ооба да, чоң рахмат, эже. Рахмат, силерге да рахмат. Силер да бар болгула, аман болгула, ишиңерге ийгилик. Рахмат, эже.